Эй, Кудай, кыргыз элине, кыргыз журтуна, кыргыздын жерине ынтымак бер, жакшылык бер, бейпилдик бер, тынччылык бер, кыргыздын жүрөгүнө ыйман бер, кыргыздын жашоосуна жакшылык бер, байлык бер, эң биринчиден билим бер. Алтыным, Кудайсың, казынам кенен. Кыргызстандын доору келди, кыргыздын доору келди, кыргызга күч бер. Мен ишенем, мага күч бер, мага дем бер. Мен кыргызыма дем бере тургандай күчтүү болоюн, мен кыргызыма дем бере тургандай алдуу болоюн, акылдуу болоюн, акылман болоюн. Бүт элге, бүт жерге сен казынаң кенен, жакшылык бер. Кыргызым өнүксүн, өссүн, бийиктесин, мен ишенем. Амин.